Сары башымдын ача жал сормоңой саз экен. Алтындан кала курсаң да, ааламга бийлик кылсаң да, акыры кетчү баш экен. Ак калпак элден бата алган абзал кар гана кетти катардан. Кемеңгер Гений алган Геннадий, кеттиң катардан. Өмүрдүн түбү ушундай өлүмгө барып такалган. Геннадий атам ким эле? Генийлердин ой бир эле. Кереметтерди жараткан кереметтин бири эле. Кыран атам билгенге кыргыз киносунун ой бир эле. Кемеңгер элди тааныткан Геннадий гана келе таанышман. Арыбаңыздар, агайын туугандар. Бүгүн кыргыз киносунун Гена абасы акка моюн сунду. Биз болсо түрүлүп кирип, кара кийип алып узатып жатабыз. Кыргыз киносунун алтын доорун, ошол учурдагы оор эмгекти, кыргыз маданиятын, тарыхын, үрп адатын, наркын дүйнөгө даңазалаган дөө шаалардын, нарлардын акыркысы эле. Учурунда ташты талкалай басып, жерди ое басып, оор жүк көтөргөн, ооматы келип турган кыргыз киносун дүйнөгө дүңгүрөтүп тааныткан адамдар эле. Гена абабыз акыркы муун. Ошол дөө шаалардын, ошол оор жүк көтөргөн нарлардын акыркысы эле. Жарыктык кишини эски муун менен жаңы муундун ортосунда көпүрө кылып кармап турчу элек. Көптөгөн шакирттерди даярдап кетти. Көптөгөн окуучуларын даярдап кетти. Көптөгөн кинолорго өзүнүн пикирин, оюн, сынын айтты. Бу киши тирүүсүндө даңкталды. Тирүүсүндө макталды. Каалаганын кылганга жетишип алды. Гена абабыздын артында калган нарк, салт, а киши баштап кеткен эмгек шакирттеринин ишенимдүү колунда. Кыргыз кино искусствосунун белдүү азаматы. Жаткан жери жайлуу, топурагы толкобосун. Урматтуу бүгүнкү аза күтүү зыйнатынын катышуучулары, агабыздын бизге калтырып кеткен маданият тарабындагы, кино тарабындагы, жазуучулук, сүрөт жагындагы калтырып кеткен мурастарын биз эч качан унутпайбыз. Тартып кеткен фильмдеринен таалим тарбия алган окуучулары, көрүүчүлөрү эч качан унутулбайт. Жаткан жериңиз жайлуу болсун, топурагыңыз торкоо болсун. Бүгүнкү аза күтүү азебине уюштурулган митингди жабык деп жарыялайм. 944 координатын айтып тур, даярдыкты. Өзү курам, 944 боюнча готовность номер 1. Давай, давай.